Кыргыз тарап жаңы жүрөк жолун алканда Кыргызстан, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу долбоорун колдойт. Бул тууралуу президент Алмазбек Атамбаев Пекинде өтүп жаткан бир алкак бир жол форумуна мүчө мамлекет башчыларынын кеңешинде сөз сүйлөп жатып билдирди. Өз сөзүндө мамлекет башчысы темир жол курулса Борбор Азия өлкөлөрүнүн транспорт инфраструктурасынын өнүгүшүнө жана Персия булуңундагы Тынч океандагы портторго түз жана ыңгайлуу чыгууга өбөлгө болорун айтат. Аны менен катар темир жол альтернативдүү транспорт байланышын түзүүдө бир алкак бир жол концепциясынын түпкү максаттарына шай кешкелерин кошумчалаган. Ал эми бүгүн Алмазбек Атамбаев Кытай Эл Республикасынын төрагасы Син Сяопин менен жолугушту. Анда өлкө башчы эл аралык кызматтык боюнча бир алкак бир жол форумуна катышууга чакырган үчүн Кытай тарапка ыраазычылык билдирди. Кытай Кыргызстандын жакшы кошунасы, өнүгүү боюнча маанилүү жана ишенимдүү нүктөш экенин баса белгиледи. Син Сяопин болсо Кытай мындан ары дагы кыргыз тараптын керектөөлөрүнө жараша конкреттүү долбоорлорду ишке ашыруу жолу менен Кыргызстандын экономикасын бекемдөө ишине жардам берүүнү улантаарын белгиледи. Ал негизги маселелер боюнча эки өлкөлөр бири-бирине колдоо көрсөтүп, кошуналардын кызыкчылыктары үчүн стратегиялык өнөктөштүктү активдүү илгерилетип жатышканын айрыкча белгиледи. Сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө лидерлер Кыргыз-Кытай фондун түзүүгө, Кытай-Кыргызстан-Өзбекстан темир жолун курууга тиешеси бар маселелерди талкуулашты. Андан тышкары коопсуздук чөйрөсүндө маданий-гуманитардык багытта өз ара аракеттешүүнү тереңдетүү жана биргелешкен лими практикалык иш-чараларды өткөрүү маселелери тууралуу сөз болду. Поблагодарить вас за ваше личное приглашение принять участие на форуме по международному сотрудничеству «Один пояс, один путь». Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков Бишкек шаарындагы Калкты тейлөө борборунун ишмердүүлүгү менен таанышты. Мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасынын орун басары Дастан Догоев маалымдагандай, бүгүнкү күндө жалпы республика боюнча 22 миңден ашык жаран биометрикалык паспорт алуу үчүн электрондук анкеталарын тапшырышты. Ушул жумада буга чейин паспорт алуу үчүн документ тапшырган жарандар биометрикалык паспорттарын ала баштайт. Аталган борборду Бишкек шаарындагы Ленин Октябрь 1 май райондук паспорт визалык каттоо бөлүмү жана райондук ЗАГС жайгашкан. Орто эсеп менен борбор күнүнө 1000 жаранды тейлейт. Сооронбай Жээнбеков белгилеген Борбор райондору аралык болгондуктан келген жарандар көп болууда. Буга байланыштуу мамлекеттик каттоо кызматынын адистери жетишпей, айрым ыңгайсыздыктар байкалууда. Өкмөт башчы мамлекеттик каттоо кызматына калкты тейлөө борборундагы жаралган баардык кемчиликтерди жоюу боюнча ыкчам чараларды кабыл алууну жана жарандар үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүүнү тапшырды. Быйыл 12 августта Бажы биримдигинин Кыргызстандын аймагында кийим жана азык-түлүк өндүрүүчүлөр үчүн 18 техникалык регламент күчүнө кирет. Бул тууралуу Өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында вице-премьер-министр Олег Панкратов билдирди. Анын айтымында учурда түшүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Эске салсак, ЭАЭПТин техникалык регламенттеринин 16-сы былтыр февралда күчүнө кирген. Ар бир техникалык регламент аткаруу үчүн товар коопсуздугуна сертификат берүү керек. Бирок Кыргызстанда тиешелүү лабораториялардын баары курула электеген адистер белгилешет. 15 май түнү Бишкек Ош унаа жолунун 398-400 чакырымдарында Жалал-Абад облусу Кара Көл шаарында тоодон шагыл таштар агып түшүп, жол жабылып калды. Мындан улам 1000 ашык унаалардын тыгыны жаралган. Шагыл таштар түшкөн жердин эки тарабында биригип унаалар топтолгон. Эртең менен саат 8:00 жакын гана унаа жол бир тараптуу ачылды. Топтолуп турган унаалар толугу менен өтүп бүткөндөн кийин кеңейтип тазалоо иштери жүрүп жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги таш кулоо кооптуулугу азырда күч экенин белгилеп, жолго чыккан айдоочуларды этият болууга чакырат. Баткен облусунун Айдаркен шаарында сел жүрүп 11 турак үйдү жана короолорду суу каптады. Эки электр мамысы кулап түштү. Өкмөттүн облустагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абеш Калмурзаев кырсык болгон жерге барып, сел кирген үйлөрдү көрүп, тургундар менен жолукту. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиргендей, ушул тапта куткаруучулар табигый кырсыктын зыянын тактап жатат. Алдын ала маалыматка ылайык, адам өмүрүнө зыян келген жок. Буга чейин Аксы районунда жана Талас райондорунда дагы суу көтөрүлүп, коркунуч жаратканы кабарланган. Шашылыш билдирүү өзгөчө кырдаалдар министрлигинен биздин каналга кабарлагандай 17 майдан 19 майга чейин туруксуз аба ырайы күтүлөт. Мезгил-мезгили менен жаан жаап, күн күркүрөшү, тоолуу райондордо кар жаайт. 17-18 майда айрым жерлерде нөшөрлөп жаан жаашы күтүлөт. Тоолуу райондордо жолдор тайгак жана тоңголок болуп, кар күрткүсү күтүлөт. Мындай туруксуз аба ырайы автоунай, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана жайыттарда малды кармоону кыйындатат. 19 майга чейин абанын температурасы жогорулашына жана күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан чачынга байланыштуу республиканын тоолуу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүшү мүмкүн. Дарыяларда суунун деңгээли көтөрүлүшү күтүлөт.
Бишкек шаарында 10 күн бою балдардын жолдогу коопсуздугуна жалпы кам көрөлү деген уран менен атайын акция өтүүдө. Акциянын максаты балдардын коопсуздугуна айдоочулардын көңүлүн буруу. Балдар катышкан жол кырсыктардын алдын алууга чакыруу болуп саналат. Анын алкагында Бишкектеги бардык мектеп окуучуларын жолдун өткөлүнөн коштоп өткөрүү уюштурулууда. Ошондой эле мектептерге жакын кыймыл көп жол кесилиштеринде патрулдук милиция кызматкерлери нөөмөттө турат. Иш-чараны Бишкек шаардык билим берүү башкармалыгы уюштурууда. Эскерте кетсек, жыл башынан бери эле өлкө боюнча 1684 жол кырсыгы катталса, 376 жашы жетелек балдар жабыркап, 11 каза болгон. Жогорку кеңештин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелери жана регламент боюнча комитет бүгүн президентти жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзамга сунушталган өзгөртүүлөрдү экинчи окууда жактырды. Депутаттар тобу иштеп чыккан мыйзам долбоорду шайлоо күнүн 15 октябрга белгилөө, президенттикке талапкерлердин күрөөсүн 2 миллион сомго чейин көтөрүү, шайлоо босогосун 7% 9% жогорулатуу сунушу камтылган. Айрым эл өкүлдөрү шайлоо 15 октябрда өтө турган болсо, борбордук шайлоо комиссиясы 1 декабрга чейин шайлоонун жол-жоболорун жыйынтыктап өтүшү керектигин белгиледи. Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Абдыжапар Бекматов шайлоо өткөндөн кийин 20 күндө шайлоо жыйынтыгын чыгарууга мүмкүнчүлүк болорун билдирди. Темилгечилердин пикиринде азыркы мыйзамда президентти шайлоо ноябрь айынын 3-чү жекшембисинде өтөрү белгиленген. Анткени мамлекет башчынын ыйгарым укуктары ошондо токтоп, жогорку кеңеш шайлоого 4 айдан кеч эмес убакыт калганда кезектеги шайлоо күнүн дайындайт. Ошондон улам мыйзамдын 48-чи беренесиндеги ноябрдын 3-чү жекшембисинде деген сөздү октябрдын 3-чү жекшембисинде деген сөзгө алмаштырып, президенттик шайлоону быйыл 19 ноябрда эмес 15 октябрда өткөрүү сунушталууда. Бишкек шаарынын мэриясы 81 кондиционер сатып алуу үчүн 9 миллион сом коротот. Бул тууралуу мэриянын капиталдык курулуш башкармалыгына билдирди. Маалыматка караганда мэриянын имаратына жаңы 81 кондиционер орнотулуп, эски 81 кондиционер алынып салынат. Кондиционерлерди сатып алуу үчүн шаардык бюджеттен 9 миллион сом бөлүнгөн. Мэриянын мекемеси тарыхый имараттардын катарын толуктайт. Бул иш шаардын көркүн бузбай жаңы кондиционер коюш керек деп маданият жана туризм министрлигинин демилгеси менен ишке ашууда. Негизи бул маселе 3-4 жылдан бери көтөрүлүп келе жаткан. Азыр 81 кондиционер сатып алууга 9 миллион сом каралды. Тендер 6 июнда өтөт. Кайсы фирма менен баасы канчадан болот, ошондо чечилет делет маалыматта. Андан сырткары мэрия эң жакшысын кышы жай иштей бере турганын, кондиционер сатып алууну көздөп жатканын билдирди. Бул маалыматтан кийин маалымат сайттардын бирүүлүктө жүргүзүп көрүшкөн. Эгер аталган маалыматка таянсак, мэрия ар бир кондиционерди болжол менен 111 сомдон сатып алат. Бишкек шаарындагы кондиционер саткан дүкөндөр менен байланышкан улуста, алар Бишкекте кышы жайы иштей турган эң эле кымбат кондиционер 77 000 сом турарын айтышты, делет аталган сайттын маалыматында. Стамбул шаарында өтүп жаткан этноспорт фестивалында Кыргызстандан барган 5 боз үй көрк берүүдө. Фестиваль аянтынын эң төрүнө коюлган хан ордонун узун туурасы 130 метр жана 16 канат боз үйдөн турат. Атайын буйуртма менен жасалган бул боз үй бир айда бүткөн.